Урматтуу интернет көрүүчүлөр, биз сиздерге тартуулап жаткан балдар үчүн жасалган класс тибиндеги сок болуп эсептелет. Сиздер көрүп тургандай, бул сок биздин коңшулаш Тажикстан Республикасынан жасалгандыгы, эгерде анын этикеткасында таанышсак, даана байкалат. Көзүңүздөр көрүп тургандай, натуралдык 100% продукт жазылганы менен, бул химиялык жолдор менен жасалгандыгы, химиялык порошоктор кошулгандыгы даамынан даана байкалат. Ушундай жол менен, аткезчилик жолу менен келип жаткан балдар үчүн арналган ичимдиктер, соктор кантип кирип жаткандыгын, муну контрабандалык жол менен келатканын байкоого болот. Биздин көзөмөлдөөчү органдар, таможнядан киргизип жаткан ушул товарлар киргизип жаткан адамдар биздин балдарыбызга, келечек муунга терс таасирин алып келүүчү зыяндуу нерселер кирип жатканы өтө өкүнүчтүү. Эгерде мамлекетибиз кирип жаткан балдар үчүн арналган оюнчук болобу, ичимдик болобу, суусундуктар болобу, көзөмөлдөсө, биздин келечек муунга, өсүп келе жаткан балдарыбызга чоң зыян алып келиши мүмкүн. Анткени келечек биздин балдарыбызда. Ошондуктан, урматтуу интернет көрүүчүлөр, подделкадан, жасалма буюмдардан, ичимдиктерден, суусундуктардан этият болуңуздар, сак болуңуздар, урматтуу интернет көрүүчүлөр.